Экинчи айыл боюнча оюңуз кандай? Мыйзамдуу түрдө кылса болобу? Экинчи аялды алып карабай таштап коюп жатат. Аалымдар ошол маселени карап берсеңиздер. Экинчи аял алуу боюнча бул Аллах субхана таала Куранда өзү уруксат берген. Силер өзүңөргө жаккан аялдан экини, үчтү, төртөөнү алгыла. Эгерде адилеттүү боло албайм деп корксоңор, анда неде? Анда бирөө менен эле чектелгиле деген. Албетте муну мыйзамга коюп берсе өтө жакшы болот эле. Чынында эле бүгүнкү күнү эки аял алгандар көп, бирок өтө жашырын. Мен чынында эле өзүм имам катарында билем, эки аял алгандар өтө көп. Бирок жашырын. Чынында эле экинчи аялдын укугу тебеленип, экинчи аял жашырын болгон учурда ал кордолуп, жашырын болгон учурда анын укугу каралбай калат. Ошондон шарият уруксат бергенден кийин биз эч нерсе дей албайбыз. Чынында эле законго дагы киргизип бере турган болсо өтө жеңил болмок. Я Аллах, анан турмушка чыга элек кыздарга мен насаат берет элем. Эгер ылайыктуу жер боло турган болсо, экинчиси болобу, үчүнчүсү болобу, төртүнчүсү болсо турмушка чыгыңыз, бирок ачык айтуу менен үй бүлөңүзгө дагы, баланын тууган уругуна дагы билдирип ачык жарыя болсун. Урматтуу тууган, той дегенде мына ушул пайгамбар айткан, сен бир кой союп болсо дагы той кылган, үйлөнүү тою. Ал эмне үчүн той кылынып атат? Анткени ал элге жарыя болсун. Ушул кызга дагы башка бирөө жуучулукка келип албасын. Сага турмушка чыкканын билсин, ошону билдириш үчүн эле ал жерде эл көрсүн деп катар тамак аш берип, ысыраф кылып, артисттерди чакырып, демендегиле бийлетип, ойнотуп күлдүрүү үчүн эмес, ошол аялыңыз турмушка чыккандыгын билдириш үчүн. Мына ошондуктан жарыя кылып чыга турган болсоңуз, чынында эле сизди дагы караган оңой болот. Мени дагы кара, мен кадимкидей аялыңмын деп анын туугандарыга, дегеле өзүңүздүн туугандарыңызга айтыш дагы жеңил болот. Жашырын болгондон кийин азыр үйлөнүп ала берели, анан кийин ачыкка чыгарып коебуз. Бул деген сөз жашырын болгон учурда ажырашыбыз, кийин бир нерсе болуп ызы-чуу чыгып кете турган болсо, ажырашыбыз дагы оңойраак болот. Мен билбейм, тааныбайм, мага эле жабышып атат деп кетип калыш оңой болот дегендиги үчүн гана жашырын кылып атышат. Бул эч кандай туура эмес. Албетте законго киргизип берсе өтө жакшы болот эле. Бул нерсеге устаздарыбыз, алымдарыбыз караган менен, албетте мамлекетибиз дагы, үстүбүздө турган депутаттарыбыз дагы ушул маселени карап берсе, чынында эле мен депутаттардын өздөрү менен отурганмын. Канчасы айтат, кандай кылышым керек? Бир эле кызым бар, эртең кызым турмушка чыгып кете турган болсо, аялым экөөбүз эле калабыз. Анан айттым, экинчи аял ал, закондо жок да, ошону өзүңөр киргизгиле. Законго эле эптеп киргизип бере турган болсоңор, урматтуу тууган. Бардыгыз ислам мамлекетинде болбосок дагы, советский мамлекет болсо дагы 96% мусулман болгондуктан бул нерселерди чынында эле законго дагы киргизип берсе өтө жеңил болот. Аялдарыбыз дагы чет мамлекетке кетпестен ушул Кыргызстанда калышы дагы бир мүмкүнчүлүк түзүлмөт эле. Ассаламу алейкум устаз, ламбардтын кызматынан пайдаланса болобу, арам болобу? Ооба, арам болот. Ламбардка эч нерсе койбоңуз, урматтуу, ламбардтан эч нерсе албаңыз дагы деп кеңеш берет элем. Анткени сиз ламбардка койбодуңуз, макул. Ламбардта арзан машина чыгат экен деп алып атасыз. Сизге арзан болгону менен ал ламбард өзүнүн акчасын чыгарып алып атат, анын обороту жүрүп атат, ал дагы ошол процентке бергенге, дегеле элдин акчасы, элди ошондоп кыйнаганга ага мүмкүнчүлүк түзүп берип атасыз. Ошондон ламбардка эч качан жакындабаңыз, анан албаңыз дагы, арам болот. Ассаламу алейкум, биз неберебизге Имран деп ат койдук. Оорулук кылбайбы балага дейт. Рахмат. Жок, ва алейкум ассалам, өтө жакшы ат коюпсуз. Ал Имрандын үй бүлөсү деп Курандагы атты койгонсуз. Балага эч бир ат оорулук кылбайт, урматтуу тууган. Манас деп коесузбу, Мухаммад деп коесузбу, Сулайман деп коесузбу, эмне деп койсо дагы жакшы аттарды коюңуз. Эч бирөөсү балага оорулук кылбайт. Албетте, урматтуу тууган, инсан болгондон кийин ал ооруп калышы мүмкүн. Инсан болгондон кийин кичине сырколоп калышы мүмкүн. Ошондой болсо деле аты оорулук кылып атат, атыны көтөрө албай атат. Жок, урматтуу, өтө жакшы көтөрөт, ошентип кое бериңиз. Ассаламу алейкум, Бактияр ажеке. Бул дүйнөдөн өткөн жакын адамдарыбыз биздин билип билбей адашып кетирген ката күнөөлөрүбүздөн кабары болобу же такыр билинбейби? Албетте, урматтууган, ата энеңиз боло турган болсо, алардын кабары болот, аларга кабары жетет. Сенин балаң мындай кылып атат, сенин кылган күнөөңүз, сиздин кылган күнөөңүз атаңызга дагы жетет. Сиздин кылган күнөөңүз себебинен дүйнөдөн өтүп кеткен бир тууганыңыз же болбосо ата энеңиз азапталынат. Ошондон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, качанда адам баласы
дүйнөдөн өткөн болсо бардык амалдары токтойт, акыйкат токтойт. Илла мин саласин, бирок 3 нерседен гана сооп жетип турат деген. Ошолордун бирөөсү валадун салих, жакшы перзент калтырган болсо, жакшы бала калтырган болсо, ошонун сооп жетип турат. Сиз канча сооп иш кылсаңыз, атаңызга дагы, өтүп кеткен маркумдарга дагы ошончо сооп жетет, аларга дагы жакшылык жетет. Эгерде жаман болуп жолдон чыгып күнөө иш кыла турган болсоңуз, аларга дагы күнөөсү жазылып турат. Ошондуктан ар бирөөбүз өзүбүздү эле ойлобостон, аларды дагы ойлоп, жакшы иштерди кылып, көбүрөөк ата-энебизге Куран окуп, дуа кылып, соону багыштап турайлы. Ассаламу алейкум. Сыраат көпүрөсү кандай көпүрө экенин айтып бериңизчи. Алла ыраазы болсун. Албетте бул негиз айтылганда кылдан ничке, кылычтан курч деп айтылат. Аллах сактасын. Бирок бул ар бир адамдын кылган амалына жараша. Өзү айтылганда бул көпүрө кылдан ничке, кылычтан курч 3000 жылдык жол. Мына ошондон өтүшүңүз керек. Анын астында мына ошондой баягы уйгак дейбизби, тикенек дейбизби, кыскасы сизди тиштеп тартып алып кала турган нерселер бар. Андан өтүп кете алсаңыз, анда сиз ийгиликке жеттиңиз. Андан өтүп кете албасаңыз, анда өзүңүздөн гана көрүңүз, башка эч кимден көрө албайсыз. Ошондон пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, ким курбанчылыкка кандай жакшы малдарды сойгон болсо, курбанчылыгы кабыл кылган болсо, ошол көпүрөдөн ошол курбанчылыгын минип өтөт, садакасын минип өтөт деген сөздөр, хадистер бар. Андыктан сиз курбанчылык кылганда коюңуздун, кочкоруңуздун эң жакшысын, уюңуздун, төбөңүздүн эң жакшысын кыла турган болсоңуз, ошол жерден өтүп кетүүгө мүмкүнчүлүк табылат. Алла бул нерседен баарыбызды сактаган болсун. Устаз Жубайым быйыл орозо кармаган, боюнда бар болчу, башы айлангандан бир күн кармап, экинчи күнү түштө оозун ачып алды. Эми карызын эле кармап береби? Ооба, карызын эле кармап берет. Себеби буну үзүрүлүү болуп эсептелет, боюнда бар болгондугу үчүнчү. Аны атайлап ачты деп эсептебейбиз. Албетте боюнда бар болгондугу үчүн башы айланып, үзүр болуп эсептелет. Күнлө күн кармап берет. Кандайсыздар? Күйөөм өлгөн, жакында 4 балам бар. Качан күйөөгө тийсем болот? Нике адам өлгөндө жок болуп кетпейби? Ооба, күйөөңүз өлдү дегенде сизге талак түштү. 4 балаңыз бар, күйөөңүз өлдү. Мындан кийин мен 4 ай, күйөөңүз өлгөн күндөн баштап 4 ай 10 күндөн кийин турмушка чыксаңыз болот. Күйөөңүз өлгөн күндөн баштап эсептеңиз 4 ай 10 күндө. Эгерде 4 ай 10 күн ичинде сиздин боюңузда бар экендиги билине турган болсо, аны төрөгөнгө чейин турмушка чыга албайсыз. Төрөгөндөн кийин анан турмушка чыгасыз. 4 ай 10 күн бул ошол сиздин боюңузда барбы, жокпу ошону билиш үчүн. Эгер жок боло турган болсо, турмушка чыгып кете бериңиз. Сиз күйөөңүз өлдү дегенде эркегинин ортосуна талак түшөт. Ошондон шарият боюнча аял өлгөндө талак түшүп калып, күйөөсү аны көргөнгө, киргенге болбойт. Аны эмне кыла албайт, ошол заматта талак түштү, ал чоочун аялга айланды, анын жанына кире албайт, аны эмне кылат, өзү бетиден өп же болсо колдон кармап, аны узата албайт. Ошол заматта талак түштү. Муну көпчүлүк жакында уккан болушу мүмкүн, сизге оор келиши дагы мүмкүн. Башкалардан дагы тактаңыз, урматтуу уган. Менин сөзүмдү оор көрмөңүз, бул шарият.